Биз ата-энемен Москвада жашаганыбызга 7-8 жыл болуп калды. Бизге ата-мекендин законопроектиси аябай жакты. Ошон үчүн ата-мекенди биз үй бүлөбүз менен колдойбуз. Мен Москвага келгениме 1 жылдай болуп калды. Мага ата-мекендин законопроектиси жакты. Барып шайлоого катыша албасам дагы туугандарыма айтам. Барып шайлашат. Мага ата-мекендин законопроектиси аябай жакты. Мен Таштанова Бүсайда, Баткен областынын Кадамжай районуна караштуу Кыргыз кыштагы айылынанмын. Мен 4 жылдан бери Москвада жүргөнүмө байланыштуу ата мекен партиясы бизге жакшына шарт түзүп бергенине мен ушул жерден колдойм ата мекен партиясына. И эле туугандарыма дагы колдошун айтам. Саламатсыздарбы, менин аты жөнүм Алдатиева Айсулу Салимовна. Россияда биз 12 жыл болуп калды жүргөнүбүзгө. 6 жыл Иркутскийде, 6 жыл Москвада жүрөбүз. Мына жакындан бери ата мекендин законопроектилерин угуп, аябагандай сүйүнүп атабыз. Мигранттар үчүн аябагандай ыңгайлуу, жакшы проект экен. Ошон үчүн биз үй бүлөбүз менен колдойбуз. Мен дагы ата мекенди колдойм. Мен Кыргызстандын Ош областынан, өзгөн районунан балам. Салам Алик айылынан. Москвада жүргөнүмө 4 жыл болду. Бизге аябай эле ыңгайлуу болуп коёт бул жакта жүргөнгө. Мигранттарга, кыргыздарга бул жакта регистрация менен ишке алып алды. Ата мекен партиясына рахмат. Ата мекен партиясын колдойм. Кыргызстанда туугандарыма дагы айтам, что ата мекен партиясына добуш беришин. Менин атым Кумарбек. Менин келинчегим аты Динара. Ушул үй бүлөбүз менен ата мекен партиясын колдойбуз. Анткени ата мекен партиясынын законопроектин бизге жагат. Анткени кыргыздарга оңойчулук экен, ошондуктан ата мекен партиясын колдойбуз. Менин атым Орозалы уулу Элжарбек. 1990 жылкы болом. Жалал абад шаарынын Чаткал районунан болом. Бул жака келгениме 1 жыл болду. 1 жылдан бери иштейм. Магазинде доставщик болуп иштейм. Ушул ата мекен партиясынын мигранттарга жардам программасы жакшы экен. Ошон үчүн ата мекен партиясын колдойм. И Кыргызстанда туугандарымдан ата мекен партиясын колдогонго үгүттөйм. Партиясын колдойбуз. Ошондуктан ата мекен. Менин атым Орозалы уулу Элжарбек. 1990 жылкы болом. Жалал абад шаарынын Чаткал районунан болом. Бул жака келгениме 1 жыл болду. 1 жылдан бери доставщик болуп иштейм. Ушул ата мекен мигранттарга жардам программасы жакшы экен. Ошон үчүн ата мекен партиясын колдойм. И Кыргызстанда туугандарымдан ата мекен партиясын колдогонго үгүттөйм. Партиясын колдойбуз. Ошондуктан ата мекен. Менин атым Орозалы уулу Элжарбек. 1990 жылкы болом. Жалал абад шаарынын Чаткал районунан болом. Бул жака келгениме 1 жыл болду. 1 жылдан бери доставщик болуп иштейм. Партиясынын ушул ата мекен мигранттарга жардам иштейм. Магазин экен. Ошон үчүн ата мекен программасы жакшы. И Кыргызстанда туугандарымдан ата мекен партиясын колдойм. Партиясын колдогонго үгүттөйм. Партиясын колдойбуз. Ошондуктан ата мекен. Менин атым Орозалы уулу Элжарбек. 1990 жылкы болом. Жалал абад шаарынын Чаткал районунан болом. Бул жака келгениме 1 жыл болду. 1 жылдан бери доставщик болуп иштейм. Партиясынын ушул ата мекен мигранттарга жардам иштейм. Магазин экен. Ошон үчүн ата мекен программасы жакшы. И Кыргызстанда туугандарымдан ата мекен партиясын колдойм. Партиясын колдогонго үгүттөйм. Партиясын колдойбуз. Ошондуктан ата мекен. Ассаламу алейкум, мекендештер. Мен Смайлова Герим. Жалал абад областынын Сузак районунан болом. Азыр Москвада жашап жатабыз үй бүлөбүз менен. Ата мекен партиясын шайлайбыз үй бүлөбүз менен. Ошол Москвага келгениме 2 жыл болду. Баары жакшы, бардык нерселер. Москвага келип окудум. Азыркы учурда иштеп жатам. Баары жакшы. Ата мекен партиясын колдойбуз. Саламатсыздарбы, кыргыз элим. Менин атым
Айтай Садыкова, мен Жалаат облусунун Базаркорго районунун Беш Бадам айылынан болом. Москва келгениме 4 жыл болду. 4 жылдан бери атайын бул жакта, алар менен бирге жашайбыз жана иштейм. Директордун помощницасы болуп иштейм. Ушул бүгүнкү күндө ата мекен партиясынын кылып жаткан иштери аябдан жагат мага жана ошол боюнча эле ал ата мекен партиясын шайлоом. Жана мен атайын бул жердеги туугандарым жана айылдагы туугандарым ата мекен партиясын шайлашат. İşlerin ilgilik, kalanın var Moskova'da yaşayan kuşkanlarımızdı. Oşul Atamekin'in partiyası şaylaşına sıranağız. Men Zulkar İbrahimcan Joşbayevich, Oşo Balası'nın Karakalıca rayonundan, Çalma ayılından bulam. Udağa şükür 10 yıldan aşıp kaldı. Uşu yerde iştep, Semiyamın'ın uşu Udağa şükür kişine tıyın tap, iştep çaşı otağız. Anan uşu Moskova жалпы эле эмигранттар үчүн ата мекен партиясын чыгарган закону буга чейин деле жакшы болуп келген. Эми деле азыркы законопроектси абдан да жакшы болуп атат. Эгер ошо ата мекен партиясынын проектиси өтүп кала турган болсо, бизге эмигранттарга аябай жакшы болот эле. Ошо мен ата мекен партиясын колдойм ар дайым и колдошко үгүттөйм. Мен Абдулбек Суларбек, Жалал шаарынын тургуну болом. Мен келе жаткан алдыңкы парламенттик шайлоодо ушу ата мекен партиясын колдоп кетем. Не только мен ушу Кыргызстанда жашаган турган улуттарым дайым эле ата мекен партиясын колдоп келебиз. Себеби дегенде эл үчүн кызмат кылып, таза иштеген партиялардын бири жана ушу мигранттар жөнүндө жаңы законопроекттерди, бизге ылайыктуу законопроекттерди ушу алып чыгып, колдогон бизге жагат. Дайыма биз ата мекенди колдоп келебиз. Менин атым Самат, мен Ош областынан болом. Москвага келгениме 8 жыл болду. Ата мекен партиясын колдойм. Себеби дегенде ата мекен партиясынын законопроектиси жакты. Өзүм бара албасам дагы Кыргызстанда туугандарыма колдогула деп совет берем. Мен Акматбеков Даниэль, мен ата мекен партиясын колдойм. Себеби ата мекен иштеп жаткан законопроектиси бизге жагып жатат. Москвада мигранттарга, бардык Москвада мигранттарга ыңгайлуу жардам берип жатышат. Канча турчусуз? Өзү 60 миң бирге алган, азыр арзан эле 40 миң болот. 30 миң алсам болот. Мен Базаркулов Сүйүнбек Кубанычбекович, Жалал областынан болом. Ошондой эле мен ата мекен партиясын колдойм. Себеби жаңы чыккан законопроектиси жаңы эле ушул жерде жаңы келип иштеп жүргөн кыргыз мигранттарга, кыргыз ушул жакта кыргыздар келип иштеген кыргыздарга проектлери, законопроектлери жакшы. Ошонун катарында эле мен өзүмдүн тааныштарымы, Кыргызстанда жүргөн урук тууган тааныштарымдын бардыгын айтам, колдогонго үгүт кылам.